Жалал Абад шаарындагы Спутник аймактык башкармалыгындагы Юлчубаев көчөсүндөгү жолго Союз мезгилинде да асфальт төшөлгөн эмес. Ага байланыштуу жашоочулар күз-кыш мезгилинде таш жолдо жүрүүдө бир топ кыйынчылыктар жаралчу. Бул жылы тургундардын демилгеси жана кала бийлигинин колдоосу менен узундугу 482, турасы 5 метр болгон жолго асфальт басылып, пайдаланууга берилди. Жаңыланган жолдун ачылуу салтанатына шаар мэри Мураталы Тагаев катышып, мындагыларга кала жашоочуларынын жашоо шартын жакшыртуу багытында аткарылып жаткан иш-аракеттер менен тааныштырды. Жумуш иштеринин алкагында жолдогу бир катар коммуникациялык маселелер да жолго коюлган. Эске салсак, Жалал Абад шаарындагы Спутник аймактык башкармалыгындагы Юлчубаев көчөсүндө жалпы 300гө жакын калк жашайт. 50 жылдан ашык бул көчөгө асфальт такыр төшөлгөн эмес экен. Негизинен жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланды. Жалпы ушул курулуштун сметалык баасы бул 3 миллион 300 миң сомдон ашык каражат болсо, биз бүгүнкү күндө ушул 1 миллион 552 миң сом тегерегинде акча каражатын сарптап, ушул көчөнү бүгүн аягына чыгарып, шаарыбыздын тургундарына тапшырып отурабыз. Былтыры таза суу менен камсыз болдук элек. Быйыл жолубуз мындай көрктүү болуп калды. Шаардын башка көчөлөрүндө эле көрүп атабыз. Ушундай көрктүү болуп баратат. Шаарыбыз күндөн күнгө абат болуп баратат. Өз атыга, өзүнүн немесине, статусуна ээ болуп, Жалал Абад деген абат шаарга айланып баратат деп ойлойм.